Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаштарым, бир туугандарым, саламатсыздарбы? Биз бүгүн дагы Новый Черемушкинадагы Азия Микстебиз. Чындыгында 300 квадрат метрге ушундай дүкөн ачкан биздин мекендештер, кыргыздардын дүкөнүнүн арасынан эң чоң, ачыгын эле айтыш керек, бул чындык. Курткалардын бир 80ге жакын түрү бар, шымдын 100дөн ашык түрү бар. Бул жерде эркектердин эле кийимдери сатылбайт, аял кишилердин дагы кийимдери сатылат, примерочныйлери бар, бут кийим, баардык нерсени таап кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар. Анан бул жерде ушундай адаты бар, билесиздер, ар дайым 50%га арзандатуу кылып ушул жерге кирип коет. 1900дөн дагы курткалар бар экен. Мына бул курткалар, 2400гө чейинки курткалар ушул жерде болот. Примерно бир 30дай куртка ушул жерде сиздерди күтүп турат, андыктан чамданыңыздар. Анан биринчи келген мекендештерге бул жактагы подаркалар, чамданыңыздар. Чындыгында мына пылесосу бар, желдейт компрессору дагы бар экен, мына фонариги бар экен, баардыгы бар экен. Эң биринчи келген 10 000 сомдон жогору соода кылган агаларыбыз, эжелерибиз дагы утуп кетсе боло берет. Эң биринчи келгенге 10дон 10го чейин иштейт, метродон 1 мүнөттүк жөө жол, аны аягында көргөзөбүз. Мына толугураак маалыматты Назар экөөбүз сиздерге айтып берели. Ассалому алейкум, Назар. Алейкум ассалам, кандайсың, жакшысыңыз? Шүгүр, акырындан акырындан. Кандай, чарчап иштеп атасың? Жок, чарчаш жок, кыжаалат болбой. Кыжаалат болбойбуз. Тааныштыра беребиз эл менен амандашып. Макул, бисмилля, баштадык анда. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, сиздердин кызматыңыздарда кайра эле Азия Микс магазини. Ал эмесе скидкалардан баштай кетели. Бизде ар дайым, билесиздер, пятница, суббота, воскресенье күнгө карата скидкалар башталат. Чача мачасы жок эле, бир сөз менен сразу 50%, 10%, 20% жок, сразу 50% скидкадан. Элементарно могулар, например, 3950 рубльдан курткалар болсо, булар 1950 рубльга келет. Мына могу курткаларды көрүңүздөрчү, бул легендарный брендтерден деп койсо болот, The North Face, мына. Кийип көргөзөйүн дейсиңби? Конечно. Молодец, ар дайым жаркылдап сүйлөп, ушундай кылып жүрө бер. Караңыздарчы, кандай куртка, мощный куртка, өзүнчө эле, эң главный жылуу жана ыңгайлуу. Мына өзүнүн баасы болсо 3950 рубль болсо, 50% менен канча болуп калат? 1950 рубль болот. Келип беймарал алып кете бериңиздер. Ушундай эле менин үстүмдө турган, мына, айта кетейин, полузамоктордон сурасаңыздар, азыркы трендте жүрөт десем да болот. Мына ушул жакты эле караңыздар, Москва боюнча десем, мына эң арзан жерде ушу Азия Микстен тапсаңыздар болот. Булардын түстөрү мына ак бар, серый бар, көк бар, жашыл бар, карасына чейин бар болгону. Булардын баасы 2700 рубльдан. Урматтуу мекендештер, жетишип калыңыздар, размерлер почти уже калбай баратат. Расцветкасы дагы бар экен, а? Расцветкалар полный бар булардыкы. Анан Скидкаларды кененирээк мен силерге айта кетейин. 10 000 сомго соода кылсаңыздар, например, мына водительдер үчүн, мына айдоочулар үчүн, мына караңыздарчы. Насосу, пылесосу, баардыгы бар экен. Мойкага барып акча кетирбейсиздер өзүңүздөр. Чаң болуп калды, кир болуп калды, мына пылесос менен сордуруп коесуздар. Так, ушундай эле булардыкы мына насосу бар экен, компрессору баллонго. Жел чыгып калды, сразу түшөсүздөр, желдейсиздер. Фонарикке чейин бар экен. 10 000 сомго соода кылыңыздар, алып кетиңиздер, жетишип калыңыздар. Ушундай эле регистрация бар, унутпаңыздар, ушундай эле жетишип калыңыздар, урматтуу мекендештер. Мен айтып коеюн. Айтыңыз. Кийинкисине ушундан көбөйтүп коесуңар, а? Комментарий Айтып көрөйүн. Чоңдор менен сүйлөшүп көр, а? Комментарийдан ушуну көбүрөөк сурасаңыздар, мен сүйлөшүп көрөйүн, анан көп мындай. Аны көбөйтпөсө, могу эле бир жети сегиз эле кылып коелук, менин сунушум, ошону карап көргүлө. Комментарийдан көбүрөөк кандай сунуштап коюңуздар, мындай отчет бар да менде делечи, көрсөтө кетейин. Ушундай эле наушниктер бар, сакал алыштар бар ушундай эле. Ал эмесе атайын под заказ, гарантиясы менен Дайсондор келген, мына фен Дайсон, полностью комплект. Булардын баасы болсо 4500дөн 5200 рубльга чейин, заказ кылсаңыздар болот, ушундай эле гарантиясы менен булар. Как раз белекке мына. Конечно, жаңы жыл башталды, кичине белектерди эле ушул жактан таап кетсеңиздер болот. Элементарно духилерден, духилер билесиздер, 1,5 сом, 1,5 рубльдан. Че то Кыргызстан сагындым окшойт, сомго өтүп кеттим го. Дубайдан, полностью оригинал. Ушундай эле зонтиктер бар, билесиздер, автоматический, баалары болсо 1090 рубльдан 2000 рубльга чейин. Ушундай эле мына сакал алыштардын түрлөрү бар, наушниктердин түрлөрү бар, баалары болсо ошондой эле 1500дөн 2000 рубльга чейин, 2000, 2500 рубльга чейин. Сүйүктүү айымдарыбыз үчүн мына караңыздарчы, полный комплект бар. Ушундай эле такси мекендештерибиз үчүн мына полностью аксессуарлар бар. Ал эмесе натуральный кожадан портмендер. Портмонелерди көрсөтө кетейин. Булардын баасы болсо 1090 рубльдан 2090 рубльга чейин, 2500 рубльга чейин, келип көрүп кете бериңиздер. Ушундай эле документтерге чехолдор бар, көрсөңүздөр болот. Ал эмесе кайыштарды айта кетейин, өтө качественный кайыштар келиптир, өзүңүздөр келип байкап кетиңиздер. Барсеткаларды көрүңүздөрчү, мына уже батпагандан. Булардын тыйындары 300 рубльдан. 1200, 1300 рубльга чейин, өтө качественный. Чемодандарды айта кетейин, мына 2000 рубльдан башталат, 5500 рубльдан чейин. Кичинекейи бар, чоңу бар, ортончусу бар, полностью комплект да. Доставка бар жокпу магазин? Доставка бар, доставка Яндекс менен кылабыз. Яндекс менен. Яндекс менен, ооба. Өзү төлөп алат. Ооба, өздөрү төлөп күтүп алат, полностью адрес жөнөтсө. Барсеткаларды байкаңыздарчы, караңыздарчы, кандай түрдө, кандай фасондордо келген, брендтерде полностью. Батпагандан мына бул жакты тизип алдык. Ошонун эле жанында эң жылуу, эң трендте азыркы жүргөн гамаштарыбыз бар, болгону 5 рубльга. Караңыздарчы, башында эле баштадым, уже канча нерсени сүйлөп, силерге айтып салдым. Ал эмесе бул жакта товарды айтып бүтүнчө канча убакыт кетет, эми өзүңүздөр санап коюңуздар. Ал эмесе кыш келди дегенде, кышка камдандыңыздарбы? Эң главный суроо бул. Жетишпей калсаңыздар, Азия Миске беймарал келе бериңиздер. Бул курткаларды кийсеңиздер, охо, кышта мындай курткасын эле мындай жеңил жүргөндөй эле болосуздар. Мына ушул курткалар, ушул жактар 3800 рубльдан 6800 рубльга чейин. Ушул курткалар брендтердин ар кайсысы бар. Кааласаңыздар, The North Face, Puma бар, кааласаңыздар, мына Пумалардын түрлөрү бар экен, Adidas, Nike, баары бар. Кааласаңыздар, кыскасы бар, узуну бар, орточосу бар, баарын Азия Мис магазининен табасыздар. Сол жагында болсо, караңыздарчы, спортивный шымдардын түрлөрү бар. Начосу менен бар, начосу жок, ортончусу бар, полный комплектте. Баазы баалары болсо булардыкы 1350 рубльдан 2400 рубльга чейин. Брендтер болсо полностью сиздер каалагандай. Кааласаңыздар, ошондой эле без бренд жөнүндө обычный шымдарыбыз бар, кааласаңыздар, зауженный бар, кааласаңыздар, обычный шымдар бар, кааласаңыздар, прямой шымдар бар. Билесиздер, Азия Мисте выбор өтө көп. Курткаларды деле караңыздарчы, байкап кетиңиздер. Качестволорун эми мен силерге камерадан көрсөтө албайм. Качестволорун билсең, кызыктуу болсо, өзүңүздөр келип, колуңуздар менен кармап, кийип келсеңиздер болот. Кийип мындай көргөнүн айта кетейин, бекер эле Азия Мисте беймарал келип, тамаша кылып кете бериңиздер. Инстаграм эмне болду, Инстаграм? Инстаграмды айта кетейин баса. Инстаграмды заблок кылып койду биздикин. Жаңы ачтыңарбы? Жаңы ачтык, ооба, жаңы ачтык. Ошол эле Азия Микс Москва, просто Москваны эки а кылып койсоңуздар, ошол эле аккаунт чыгат. Эң биринчи болуп биздин аккаунтубуз чыгат, эч сарсанаа болбоңуздар. Инстаграмда бир ай, 1,5 айда катуу көтөрүлдү эле, а? Ал жакта канча, бир 15 миңдей подписчик бар эле. Ачылгандан бери ошону топтогонбуз. Просмотр болду эле да ачыгычы. Ооба, миллионго чейин жеткен. Кыргыздар деле тейлеп калбастан, башка улуттардан келип кийинип калды эле. Эми Москва боюнча баары эле почти көрдү эле да. Эми, например, чечен, Дагестан, көбү келди. Азерлер көбүнчө келет бизге, өзбек. Дагы ачтыңар, кудай кааласа, ошол. Жаңы аккаунт, конечно, ачтык. Ишмердүүлүктү баштайсыңар. Конечно, ал жакта аракет кылып, акырындан баштайбыз. Курткалардын эле түрлөрүн караңыздарчы, мен силерди алдабасам, түстөрүнүн да өтө көп. Ал эмесе курткалардын бир 80-90 түрү бар, мен силерди алдабасам, көрсөңүздөр болот. Бааларын ошондой эле айта кетейин, ар бирөөнүн баасын айтпайм, бирок примерно 3800дөн 6800гө чейин баалары. Размерлери полный бар, сарсанаа болбой келе бериңиздер. Ошондой эле ушул эле курткаларга өтө жакшы спортивкалар менен силерге шымдарды көрсөткөм. Ошондой эле ушул эле спортивкаларга кофталар бар, алды ачык спортивкалар бар, например. Кааласаңыздар, алды ачык, кааласаңыздар, алды жабык, кааласаңыздар, капюшон менен бар. Тем более бул спортивкаларыбыз өтө жылуу, тем более начос менен. Например, ушул спортивкаларды жууганда өңү өчүп, например, чоюлуп кетпейт. Ал жактан эч кыжаалат болбоңуздар, сарсанаа болбоңуздар дегендей, качестволору буларкы эң татат да. Айта кетейин, ошондой эле спортивкаларды, спортивка, ушул курткалар полностью Пекин фабричный болуп келет. Булардын гарантиясы бар. Ошондой эле полуклассикалар болсо полностью турецкий бизде. Мен кийип турган мына полузамок, например, ушул турецкий, өтө жакшы качестводо. Мына байкасаңыздар болот, түлөбөйт жуугандан эле. Мына биринчи жолу жууганда эле түлөп кетет го, андай болбойт. Көрсөңүздөр болот, өтө мындай тойго деле ушуну кийип алып барсаңыздар болот. Бирок той деле уже бүтүп калдыбы, точно билбейм анын сезонун. Сол жагында болсо, мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный безрукавкалар келген. Кааласаңыздар, кара бар, кааласаңыздар, полуклассика, спортивный полный комплект бар, мына көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, чоң агаларыбызга 5 XL чейин, 9 XL чейин размерлер бар, келип көрүп кетсеңиздер болот. Булардын баасы болсо болгону 2200 рубльдан 2600 рубльга чейин, 2900 рубльга чейин размерлер пока что баары бар. Спортивкаларды көрсөңүздөр болот, мына булар уже двойка спортивкалар десем болот, асты үстү комплект. Булардын баасы болсо 3800 рубльдан, 4200 рубльдан 6700 рубльга чейин. Көрсөңүздөр болот, Гэп. Ошондой эле, например, обычный десеңиздер, мына могулар өтө жакшы ылайык келет, жөн полосасы бар, эч нерсе бренд без бренда. Ошондой эле Найктан келген, Найктики бар, мына көрсөңүздөр болот. Босстуку бар, түстөрү деле өтө көп. Көк кааласаңыздар, көк, серый, агына чейин бар, карасына чейин бар, темно синийине чейин бар. Ушундай эле мына азыркы трендтеги кофталардан көрсөңүздөр болот. Көрсөтө кетейин, мына алды жабык, капюшон менен. Ушул эле, например, ушуларды алып, үстүнө өтө качественный курткалардан тандап алсаңыздар болот. Например, курткалардын түрлөрү көп деди эле. Мына айткандай эле, кааласаңыздар, узундарын тандап кетсеңиздер болот. Мына особенно бел жакты жабыш керек деген мекенештериңиздерчи, өтө качественный. Эң главный, качествосунан тышкары булар мындай жеңил да, кийсеңиздер мындай оор эмес. Особенно могулар, например, мына өтө жеңил, өтө пух. Мына ушунун баасы, например, 6800 рубль. Көрсөңүздөр болот, качествосунан сөз жок экен. Мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Ошондой эле полуклассика, мына жеңил курткаларыбыз бар. Мына көрсөңүздөр болот, кааласаңыздар, кара, көк, полный түстө бар. Ошондой эле пальтолорубуз бар. Могулар босстор, өтө качественный, көрсөңүздөр болот. Ал эмесе эң кымбат курткаларды да көрсөтө кетейин сиздерге. Баалары болсо мына 8200, мына ушул курткалар башталат. Мына ушул өйдөңкү ряд турат, оң жагында өйдөңкү ряд. Ушулар именно 8200 рубльдан, оригинал пух десем болот. Кааласаңыздар, ушул курткаларды тандап кетсеңиздер болот. Ылдый жагы болсо булар примерно 4000 рубльдан могул курткалар. Кааласаңыздар, жылуураак курткалар керек десеңиздер, мына өтө качественный Колумбия брендинен жакшы жакшы курткалар келген, көрсөңүздөр болот. Капюшон менен ушундай эле курткалар деле без капюшон болуп бөлүнөт. Капюшон менен кааласаңыздар, без капюшон алыңыздар, кааласаңыздар, капюшонсуз менен курткалардан көрүңүздөр, көрсөңүздөр болот. Вариант өтө көп. Ал эмесе классиканы деле айта кетейин сиздерге. Мына ушул катарга келсеңиздер, классика башталат, урматтуу мекендештер. Мына ушул жерден эле карасаңыздар болот, водолазкалар өтө качественный, мына көрсөңүздөр болот. Ушундай эле Джем плюстар, спорттор, мына көрсөңүздөр болот. Булардын баасы примерно 2200 рубльдан башталат, урматтуу мекендештер. 2200 рубльдан бир 2700 рубльга чейин, 2800 рубльга чейин. Ушундай эле өйдөңкү рядтарды байкасаңыздар, только рубашка. Айта кеткендей эле, булар Турциядан келет прямиком, турецкий качествода. Варианттар өтө көп. Например, көрсөңүздөр, мына могулар эле кышкы варианттар бар. Сол жагында болсо мына шымдар. Например, шымды тандаңыздарбы, оң жакта карап эле үстүңүздөргө кофтанын өтө качественный эмелерин карап тандап кетиңиздер. Өйдөсүн эле карасаңыздар, мына полузамки деп койсом болот, без замок. Моюн жагында ачыгыраак десең, ачыгыраактары бар. Вариант өтө көп. Бир сөз менен, шымдарды айта кетсем, бул шымдар 1900 рубльдан башталат. Мына элементарный могул шымдарды караңыздар, өтө жылуу. Муну даже кийсеңиздер, гамаш деле кереги жок. Мына караңыздарчы, өтө качественный, 1900 рубльдан башталат, көрүңүздөр. Бул кофталарыбыз болсо, булардын баасы болсо 2100 рубльдан, ушундай эле 2800 рубльга чейин, 3600 рубльга чейин бар. Мына караңыздарчы, качествосуна жөнүндө сөз жок. Бул жакта болсо однотонный кофталарыбыз деле келген. Мына караңыздарчы, өтө качественный. Ушундай эле трендте жүргөн кофталарыбыз бар. Мына мишка менен, даже парный кийип алсаңыздар болот, размерлерин карап. Ушундай эле кардигандарыбыз бар, мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный, качествосунун жөнүндө сөз жок. Рубашкаларды айтсам, рубашкалардын түрлөрү бар. Булардын баасы болсо 2300 рубльдан 2500 рубльга чейин. Ушундай эле безрукавкалар, караңыздарчы түрлөрүнү. Жанагы нары жакта деле безрукавка эле, бул жакта деле безрукавка толуп кетиптир. Караңыздарчы, өтө качественный, полуклассика, спортивный. Баалары болсо ошондой эле 3000 рубльга чейин. Азыркы трендте жүргөн рубашкаларды караңыздарчы, велвет деп койсом болот. Булардын, именно ушулардын баасы болсо 2400 рубльдан болгону. Расцветкаларын караңыздарчы: бежевый, коричневый, жашыл бар. Мына бул деле бежевыйга кирип кетет окшойт. Трендте жүргөн безрукавкаларды караңыздарчы, өтө качественный безрукавкалар келген. Мына именно ушулардын баасы, например, 2900 рубльдан болгону, 2900 рубль. Спортивкалардын, мына булар уже шымы жок барбы деп көп мекендештер сурайт. Албетте бар, мына көрсөңүздөр болот. Булардын баасы, например, 2500 рубльдан болгону. Түстөрү деле өтө көп: көк, жашыл, бежевый, серый, карасына чейин бар, коричневыйга чейин бар. Ал эмесе азыркы трендте жүргөн шымдарды көрсөтө кетейин мен сиздерге. Өтө качественный шымдар. Булардын баасы болсо 2500 рубльдан башталат, 4400 рубльга чейин, 4500 рубльга чейин. Мына өзүм кийип турам, бул бирок летнийраак, кичине жеңилирээк. Булар болсо уже зимний. Булар, например, кийип деле ошондой эле гамаш кийбесеңиз да болот. Эгерде жок, гамаш кийиш керек десеңиздер, жана эле гамаш кийип алсаңыздар болот. Өтө сапаттуу, өтө качественный. Ал эмесе дагы эле көрсөтө кетейин, жанагы эле скидка менен жүргөн курткалар. Мына, например, могул куртка бар экен, 4200 рубль да. Ушулчу, например, 50% менен 2100 рубль болуп калат экен. Эми мындай баада мындай курткаларды каяктан табасыздар? Азия Мистен эле келип табып кетпесеңиздер, тем более мына скидка менен. Кийимдин түрү көп экенби, туугандар, мына? Түрлөрү өтө көп, түрлөрү. Мына. Биз эми ар бирин тартсак, бир 2 саат тарта тургандайбыз, ачык элечи. Үстүптөн сүйлөп коюп атасың, бирок ошондо дагы бир кыйла убакыт алып атат да. Күнүгө тартканда 25, 27 мүнөт, 33 мүнөткө чейин болуп атат. Эми колдон келишинче тартып атам мен. Ооба. Туура түшүнөсүздөр. Ал эмесе эң главный катарып өтөлү рядка. Жынсанын түрү мына. Жинсанын, мен силерге адашпасам, бир 90дон 100 түрүнө чейин бар. Полностью булар эле турецкий. Кааласаңыздар, мына полуклассика шымдар бар, кааласаңыздар, джинсы бар. Булар еще Начосу барбы, жокпу, ошону көргөзчү. Начосу менен жок болсо анда болбой калат деп атпайбы, мисалы. Жылуураак, а? Конечно, азыр кыш келди, эшикти караңызчы, кар. Машинаны эле айдап келдиңиз, өзүңүз көрдүңүз көчөнү, туурабы? Суук катуу болуп атат. Катуу болуп атабы? Мына караңыздарчы, ушул суукта ушул шымдарды кийбесеңиз, анан качан кийесиздер, урматтуу мекендештер? Айтып коюңуздар. Кийиңиздер мына. Булардын бааларын айта кетейин сразу эле. Видеону көргөн адам келиш керек, короче, көрүп атасыздарбы? Туура айтасыз. Мына жеңил жеңил, например, джинсалар 1350 рубльдан 2400 рубльга чейин. Начос менен шымдар болсо, булар 2800 рубльдан 4800 рубльга чейин. Өтө качественный жана начос менен еще булар ыңгайлуу жана жагымдуу денеге, өтө жумшак, көрсөңүздөр болот. Тем более булар жууганда өңү да өчпөйт, чоюлуп деле кетпейт, өзүнө кирип деле кетпейт, урматтуу мекендештер. Мына ушул деле джинсыларды көрсөңүздөр болот. Например, көп мекендештерибиз сурайт, банан эмес, жөн эле прямой обычный джинсылар барбы деп. Конечно, албетте бар, любой видин табасыздар Азия Мисс магазининен. Ошондой эле мына ушул джинсыларды көрсөңүздөр болот, полностью турецкий, Турциядан келет. Например, элементарно келдиңиздер, джинсын тандадыңыздар деп коелу, размерин таптыңыздар. Ушундай эле, например, мага ошону бир полузамок кийейин десеңиздер, мына башыңыздарды көтөрсөңүздөр деле, ушул жакта канча түрлөрү бар. Булар болбой калса, ошол башына барып туруп меникиндей тандасаңыздар болот. Эгерде двойка спортивкаларды керек десеңиздер, бул жакты эле карайсыздар, сиздерге дал келгенин, жаккандарын алып кете бересиздер. Бааларын ушундай эле эстете кетейин сиздерге: 3800 рубльдан 6700 рубльга чейин. Размерлери полностью толук бар, түрлөрү эле полностью бар. Эң главный, жетишип калыңыздар. Например, тиги подароктор 10 000 сомдон өйдө деди элек. Чогулуп, дос балдарыңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен келип, тааныштарыңыздар менен келип, кошулуп деле алып кетсеңиздер болот. Например, бир адам 5000 соода кылды, например, чогулуп, эми тааныш болсо деген да, ал жактан уже бөлүшүп аласыздар. Эң главный, урушуп кетпеңиздер подарок үчүн. Жөнүндө бул подарок, урматтуу мекендештер. Мына караңыздарчы, түрлөрү өтө көп джинсылардын эле. Бул жактан эми джинсы издеп жүргөн болсоңуздар, ушул жерден джинс таппасаңыздар, анда билбейм, урматтуу мекендештер. Ал эмесе мужскойду аяктайлы. Эжелердикин көргөзөлү. Мужскойду колдон келишинче мен сиздерге көрсөтүп кеттим. Туура түшүнөсүздөр бизди деле. Эң главный, өзүңүздөр келип, өз көзүңүздөр менен көрүп кеткениңиздер жакшы болот. Ал эмесе жөн кетпейин, бир канча, бир 20 түрүн көрсөттүм могу безрукавкалардын, 25, примерно 30 түрү эле мына безрукавкалар бар экен. Мына кааласаңыздар, барашка бар, кааласаңыздар, мына ушулар бар, кааласаңыздар, полуклассика, спортивный, эми түрлөрү көп экен, урматтуу мекендештер. Келип ушул жактан көрүп кете бериңиздер. Баалары ошондой эле: потолок 2900, 3000 рубль, 2850, 2200 рубль, 2400 рубль, 2000 рубльга деле тапсаңыздар болот. Ал эмесе женскийге өтөлү. Акырын баштаганда эле шапкалар менен перчаткалерден баштайлы. Мына караңыздарчы, кандай качественный перчаткалер келип калыптыр. Баалары болсо 450 рубльдан. Шапкаларды көрүңүздөрчү, өтө качественный шапкалар экен, ичи деле жагымдуу материалдан экен, көрсөңүздөр болот. Ошондой эле рубашкалар, өтө жакшы качество рубашкалар келиптир. Рубашкаларды көрүңүздөр келип. Булардын баалары канчадан экен? Бааларын сразу айта кетейин. Бааларын, рубашкалардын баалары болсо 1150 рубльдан экен. Ушундай эле мына платоктор бар, өтө качественный. Булардын баасы жазылбаптыр, бирок азыр мен силерге карап берем. Булардын баасы болсо 800 рубльдан экен. Ушундай эле спортивный шымдар бар, кааласаңыздар, мына жеңил шымдар бар. Ушундай эле мына калыныраак, кааласаңыздар, начос менен ушундай эле джинсылар бар. Сиздер издеп жүргөндөрүн полный ушул жактан тапсаңыздар болот, көрсөңүздөр болот. Ал эмесе пальтолор почти калбай калыптыр десем болот. Мына, пальтолорду көрүңүздөр, өтө качественный. Бул пальтого прям оригинал десем болот, гарантиясы менен. Баалары болсо 13 500 рубльдан, өтө качественный. Мына, караңыздарчы. Ушундай эле курткаларыбыз келген. Например, ушул курткалар 5200 рубльдан. Мына, көрсөңүздөр болот, өтө качественный, качествосунун жөнүндө шек жок. Тем более булар жеңил да, өтө жеңил, пух. Көрсөңүздөр болот. Могул курткалар, например, 4500 рубльдан кийин болгону. Курткалардын деле түрлөрү көбөйүп кетиптир, женский деле. Мына, караңыздарчы, өтө качественный. В основном 4500 рубльдан, 3000 рубльдан, 6000 рубльга чейин экен. Ошо пальтолор эле 13 500 рубльга. Сол жагында карасаң, караңыздарчы, 5400 рубльдан могул курткалар бар экен. Көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Түрлөрү деле, түстөрү деле өтө көп экен. Мына, карасаңыздар болот. Карасаңызчы, размерлери пока что баары бар экен. Урматтуу мекендештер, жаңы поставкалар болгон булар, жетишип калыңыздар. Ошондой эле как топик сыяктуу мына курткаларыбыз бар экен, көрсөңүздөр болот. Карындаштарыбыз үчүн өтө модный, модный, а? Эжелерибиз үчүн мына могул курткалар өтө жакшы жарашат экен, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле, ушул эле курткаларга, например, двойка спортивкаларыбыз бар, асты үстү шым менен, размерлери полный бар. Ушуларды кийип эле, элементарно ушул курткаларыбыздан кийип алсаңыздар болот. Булардын баасын айта кетейин сразу, 5650 рубльдан экен. Ичин ачып көрсөтөйүн. Мына, караңыздарчы, өтө качественный начёсон экен. Мына, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле кофталардын түрлөрүн караңыздарчы, барган сайын женский да толуп атат уже. Спортивкалардын түрлөрү өтө көбөйүптүр уже. Кааласаңыздар, мына, обычный без штанов деп койсом болот, кааласаңыздар, комплект алсаңыздар болот. Эми комплект по любому выгодно түшөт силергечи, ошону айтып коеюн силерге. Например, ошондой эле пиджактар бар, жеңил жеңил курткалардан бар, ачык цветтен. Мына, двойка спортивкалар, караңыздарчы, өтө качественный. Баалары болсо булардыкы 3999 рубльдан, көрсөңүздөр болот. Безрукавкалардын түрлөрүн караңыздарчы, безрукавкалардын өтө качественный безрукавкалар эле. Булар 2200 рубльдан, 2600 рубльга чейин, 2900 рубльга чейин, ошондой эле 3000 рубльга чейин. Ушундай эле, караңыздарчы, өтө качественный болуп келиптир могулар. Женский болсо, в основном айта кетейин, Турция, ушундай эле Пекин фабричный жана Корея деп койсом болот, Южный Корея. Мына, караңыздарчы, могу өзгөчө эле го, мына, өтө жагымдуу го деги, сразу көзгө деле жакшы жараштуу. Чындыгында кийимдерди көбөйтүп берипсиңер, а? Эми колдон келишинче аракет кылып атабыз, тем более кыш келди. Полный көргөзүп атасыңбы? Эми баарын колдон келишинче көрсөтүп атам. Кошуп айт, эжекелер чындыгында баарына жазышат да, баасын айтып койсоң болот эле, ошо жанга барып сүйлөбөй койдуң дегендери калат комментарийга. Эми колдон келишинче көрсөтүп атабыз. Эң главный, өзүңүздөр келип, шашылбай тамашалап кетсеңиздер жакшы болот. Чайкана дагы бар монун түбүндө чай ичкенче. Конечно, ысык ысык чайдан ичип. Бул суукта ысык чай ичпесек, качан ичебиз? Мына, ушуну караңыздарчы, бул жакта кандай кофталар бар. Ал эмесе джинсалардан көрсөтө кетейин. Джинсалардын түстөрүн караңыздар. Кааласаңыздар, көгү бар, кызылы бар, жашылы бар, карасы бар, серыйы бар, голубоюна чейин бар экен бул жакта, көрсөңүздөр болот. Баалары болсо ошондой эле 1350 рубльдан 2850 рубльга чейин. Ушундай эле, ушул эле джинсылар ылайык келген кофталар бар, өтө качественный, көрсөңүздөр болот. Өтө качествосунун жөнүндө сөз жок, караңыздарчы. Так, ал эмесе эми бут кийимге өтөйлү акырын. Сапожкалар келиптир го, жаңы жаңы бут кийимдер. Мына, сол жактардан караңыздар, сумкалардын түрлөрү көбөйүп кетиптир. Сумкалардан кааласаңыздар, сумкалардан көрүңүздөр. Оң жагыңыздарда болсо бут кийимдердин түрлөрүн байкаңыздарчы, сапожкалар байкаңыздарчы. Мына, могу сапожкалар, например, бул сапожкалардын баалары болсо 3500 рубльдан 6900 рубльга чейин экен. Караңыздарчы, качествосунун жөнүндө сөз жок. Эң главный, замочек иштеп турса болду да. Караңыздарчы, качествосунун жөнүндө сөз жок экен. Бийик экен, жакшы. Тапаны деле бийик, суу эмес, жамгырдын тамчысы деле өтпөйт, кар деле өтпөйт бул бут кийимдерден. Мына, карасаңыздар, мына, таманы деле бийик экен. Булардын баасы, например, 3900 рубльдан. Булардын түрлөрү да көп экен булардын, караңыздарчы. Баалары деле 3900 рубльдан экен булардыкы. Ушундай эле мына сапожкаларды караңыздар. Булардын ушул сапожкалары, например, 4700 рубльдан 5500, анан 6900 рубльга чейин экен. Өтө качественный, таманы бийик. Ушундай эле осенний, мына кичине легкийрээк бут кийимдерибиз келиптир. Рибуктан, Пумадан, Спранди, Адидас, баары бар экен бул жерде. Булардын баасы болсо 1500 рубльдан 2500 рубльга чейин, 3600 рубльга чейин. Ушундай эле рюкзактардын, курткалардын түрлөрү көп экен. Ал эмесе, айта кетейин, бут кийим алсаңыздар, бул жакта жылуу байпактар, силерге бир штук белекке берилет, урматтуу мекенчилер. Ушул жерден тандап Бекерби бул? Бекер. Кайсылар бекер? Полный эле бул жерде. Бир бут кийим алдыңыздарбы, бир бут кийим алдыңыздарбы, например, бирөөнү тандап кете бересиз. Любой, конечно, любой. Тактап коеюн да, эртең келип ызы чуу болуп жүрбөсүң. Ызы чуу болбойт. Айтып койдуң, а? Носки үчүн, носки эле го, ушун үчүн ызы чуу болсо. Жылуу кымбат болуп калган анан кийин. Жок. Кызыл чамадан канча бул? Бунун баасы канча, 3000бү? 3000 же 4000. Ушулардыкы өтө качественный. Булар эме, китайский эмес, булар полностью Пекин фабричный, өтө качественный келген. Баллондорун деле байкасаңыздар болот. Чыгып отурсаң болот деп эдиң да, молодец. Примерочный жери бар. Бул Назар инибиз өзү негизи биринчи жакшы уялып сүйлөбөйт эле, азыр ачылып калып, мынтип токтото албай барабыз да, молодец. Эми мен сүйлөп баштаганымдын себепкерин айта кетейин, что Иса акем болгон. Иса акем келип эле баштап кет. Карасак, мунун таланты бар экен да, сумканын түрү бар экен да. Бир жактан ыраазымын Иса акеме деле. Например, эми сумкаларын айта кетейин, рюкзактарын айта кетейин. Өтө качественный рюкзактар, сумкаларыбыз келген. Кааласаңыздар, Лакост, Диор, полностью комплекттер, кааласаңыздар, полуклассик, кааласаңыздар, спортивный түрлөрүн да карасаңыз, батпай кетип складта дагы жатат, чынын айтып коеюн. Булардын баасы болсо 1500 рубльдан башталат, 3500 рубльга чейин, 4000 рубльга чейин. Ошол эле жана скидка болуп аткан курткалардан дагы айта кетейин сиздер үчүн. Мына могу куртка, например, 4700 рубль экен. Ошондо 50%, 50% менен канча болуп калат? 2350 рубль болуп калат экен. Мына ушул курткалар жетишип калбасаңыздар, эми анда армандай эле каласыздарбы деп койдум. Ушул куртка, например, 5000 рубль экен, 2,5 рубльга алып кетсеңиздер, эми сиздер да ыраазы болосуздар, эң главный, сиздер ыраазы болсоңуздар эле болду. Эми бул баада мындай курткаларды кайсы жактан дагы Москвада табасыздар, урматтуу мекенчилер? Ал эмесе бут кийимдерди көрсөтө кетейин сиздерге. Бут кийимдин түрүнү табасыздар бул жерденчи. Келгенде эле сиздерди кышкы бут кийимдер күтүп алат, урматтуу мекенчилер. Кааласаңыздар, эко, кааласаңыздар, мына өзүнчө солидный көрүнө турган сапожкаларыбыз бар. Өзү мына коричневый цвет богатый көрүнөт го. Ушундай эле мына бут кийимдерди караңыздар, полностью еще начосу менен. Мына караңыздарчы, өтө качественный. Кааласаңыздар, полуклассика бар, кааласаңыздар, классический, кааласаңыздар, спортивныйге чейин бар. Например, ушул сапожкалардын баасы канча? 4600 рубльга чейин, 3600 рубльдан башталып, 3600дөн 4600гө чейин, 5200гө чейин. Бул жакта болсо жана эсиңизде барбы, шымдарды айта кеткенмин, өтө качественный шымдарды. Ошол эле шымдар, ушул бут кийимдер өлөт да. Жөнүндө жин деп отурат да, бир сөз мененчи. Мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный бут кийимдер. Ушул эле бут кийимдерге, например, бир бут кийим алсаңыздар, ушул жерде жылуу жылуу пайпактардан бир штугун, любойун тандап кете берсеңиздер болот. Жакшы эч кийимдер бар экен мына. Полностью алып кирип койгом. Ушул жакта эле мына спортивный бут кийимдерибиз деле бар. Мына кааласаңыз, азыркы трендте жүргөн бут кийимдерди көрсөтө кетейин эми сиздерге. Мына Спранди компаниядан келген, мына көрсөңүздөр болот. Термо. Булардын баалары 3600 рубльдан жогору, 5000 рубльга чейин. Булар термо, ооба, суу вообще өтпөйт мунун, вообще унутуп каласыздар. Таманы деле бийик, мына көрсөңүздөр Мен өзүм болот. кийитам ошону, жакшы экен. Жакшы экен, проверка кылдыңызбы? Серьезно, мындай жылуу экен да. Тест драйв кылып койдуңузбу, эң главный? Жакшы экен, ооба. Жакшы, ошо. Мына дагы бир ушуга окшогон кроссовкалар. Ошол ушул кроссовка үчүн Инстаграм заблок болуп кетти да. Ушунан ба? Ушуну мен чыгарды элем да эмеге, реклама. Негизи блок кылат бренд чыгарган болсоң. Ушуну чыгаргам канча, 2 ай, 3 ай болуп кеткен. Именно моозун чыгардым окшойт мен. Ушуну чыгарып, Asics бренд деп заблок кылды Инстаграмда. Ошо. Эми бир жолу баштан өттү, экинчи. Алса тарта бериш керек, менин оюмча, алса. Туура айтасыз. Ушундай колдон келиши. Кийимдердин эле түрлөрүн айта кетейин, бир 120, 130, 140 түрү бар, чын айтсамчы, өтө көп түрлөрү. Мына шапка, суук түшүп калды. Шапкаларын эле, перчаткаларын эле кийиңиздер. Мына суук түшүп калды уже, урматтуу мекенчилер, акырын камданыңыздар. Мен башымдагы шапканы ушул жерден алдым, баасы 700 рубль экен. Мен азыр алып эле кийип алдым, туугандар, азыр төлөймүн. Түрү бар экен, перчаткалары бар экен, кыскасы, көп нерселер бар экен. Келе бересиздер, ишиңиздер ийгилик. Эми кийинкисин ошону ойлонуп көргүлө, чындап элечи. Кудай кааласа, өтө жакшы экен, мага дагы жагып калды. Пылесостосоң дагы таза болуп калат да машина. Машина таза болсо, мындай айдагың келет. Мына ушундай, туугандар, колдон келишинче тартып көргөздүк. Түшүнбөгөн суроолор болсо, жазсаңыздар болот, чалсаңыздар болот, келсеңиздер болот, доставка кылып алдырсаңыздар болот. Көрүшкөнчө келерки видеолордон. Алтынчы буктан чыгып, солго кайрылганда эле, мына могул жерде Азия Микс көрүнүп турат. Мына бул жердечи, экинчи этажга көтөрүлүп чыга беребиз. Чайкана дагы бар, чай ичкенче келип кийинип келсеңиздер болот. Ишиңиздерге ийгилик, рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.